ысык көлдөгү жол кырсыктан эки адам каза тапты бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти буга чейин социалдык тармактын колдонуучулары ысык жол кырсыгы катталганын айтып жеринен тартылган видеону тараткан маалыматка караганда саат 1520 беш жыйырма чамасында чырпыкты жана тор айгыр ортосунда кырсык катталганы тууралуу маалымат түшкөн милиция кызматкерлери жерине барганда батышты көздөй бара жаткан опель зафира авто унаасынын айдоочусу рулду башкара албай калып фокус қағышқандығы маалым болгон Оқяның кесепетинен оpeр опер -зафира машинасындағы машинасындағы миң тогуз 1966 сексен жылы туылған жарандар қаза болгон ал эми экинчи автоунаанын айдоочусу менен жүргүнчүсү жаракат алып балықшы шаардык ооруканасынын реанимация бөліміне жатқырылды деп айтылат маалыматта учурда тийиштүү экспертиза дайындалып тергөө амалдары ордо калаанын чок ортосундагы жаңы курулуп жаткан он төрт кабаттуу үйдөн чыккан өрт түндө саат жыйырма үч кырк беште толук өчүрүлдү бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти эскерте кетсек кырсык рыскулов көчөсү менен манас проспектисинин кесилишиндеги курулуштан чыккандыгы кечээ кечинде маалым болгон тилсиз жоо менен күрөшүүгө кырк беш куткаруучу жети бөлүм тартылган эң үстүңкү кабаттагы курулуш материалдары күйүп кетти алдын ала маалымат боюнча кырсыктан жабыркагандар болгон жок деп айтылат маалыматта өзгөчө кырдаалдар министрлиги үстүнкү кабатта отуздан ашуун өрт өчүрүүчү иштегендигин кошумчалады араб координациялык тобунун кезектеги жыйыны бүгүн үчүнчү августта чолпон ата шаарында өтөт бул иш чара араб финансы институттарынын өкүлдөрүнүн кыргызстандын министрлер кабинетинин мүчөлөрү жана өлкөнүн экономикалык блогунун өкүлдөрү менен төртүнчү жолугушуусу болот министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей араб координациялык тобунун құрамына ислам өнүктүрүү банкы сауд өнүктүрүү фонду араб экономикалық өнүгүүсү кувейт фонду абу даби өнүктүрүү фонду апек эл аралык өнүктүрүү фонду бар жыйынга министрлер кабинетінің төрагасынын бірінші орун басары адылбек касымалиев баштаған атка минерлер жана ешкер чөйрөсүндөгү өкүлдөр қатышат араб координациялық тобунун үчүнчү жыйыны эки миң жылы бишкекте өтіп қырғыстанда 10 долбоорду каржылай анын ичинде ысык көл айлампа жолун оңдоо инновация медициналык борборду түзүү талас баткен облустарын таза суу менен камсыз кылуу сыяктуу долбоорлор бар эле топтун алгачкы отуруму кыргызстанда эки миң тогузунчу жылы өткөн монополияны жөнгө салуу кызматынын төрагасынын орун басары акжолтой тукуновго эскертүү берилди ал дүкөндөгү окуяга байланыштуу кечирим сұрады бул тууралуу маалыматты аталган мекеменин расмий сайтында жарыяланды анда дүкөндөгү баалар боюнча мониторинг дайыма эле жумуш маалында жана дүкөндө тийиштүү өкүлдөрдүн катышуусунда жүргүзүлүп турары атайын сурамжылоо баракчалары толтурулушу керектиги соодагерлер мекеменин бұл ишине түшінү менен мамиле кылаары бирок видеосу интернетте тарап жаткан мындай окуя биринчи жолу катталып жаткандыгы айтылды мекеменин маалыматына караганда тукунов ал дүкөндү текшерейин деген ою болбогонун себеби ал жакка сатып алуучу катары гана жумуш маалында эмес киргендигин бирок айрым социалдык маанилүү товарлардын баасы өтө кымбат болгондуктан ошону белгилеп койгусу гана келгендигин айткан тукунов өзү чөнтөк телефонуна тартып Facebook баракчасына жайгаштырган бирок кийин кайра өчүрүлгөн бирок видео азыр социалдык тармактарда талкууланып жатат Қырғызстанда июль айындағы аптаптуу аба ұлам улам электр энергиясын колдонуу жогорку чекке жетті. улуттук электр тармақтары кабарлашкандай бұйыл жайқа керектөөнүн ең жоғырқы көрсеткөчі 27 жетинчи июлда қаталып 35 миллион 35 353 жүз киловатт саатты түзгөн учурда суткалык орточо миллион 300 барабар болууда 2021 миң жылы бұл көрсөткүч миллион жеткен кыргызстан июль ...да, айында абанын табы 40 градустан ашты мындай ысыкта үйлерді жана ишканаларда кондиционерлер жана башка салкындатуучу жабдуулар тынымсыз қолданылды. Қырғыстан улуттук электр тармағы ишканасы жарандарды бир уақытта бир нече тиричилик техникасын колдонбоого жана электр энергиясын үнөмдөөгө чакырды кыргыз гидромет борбору үчүнчү төртүнчү августта нөшөлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолуу райондорунда сел жүрүшү мүмкүн экендигин эскертет өзгөчө кырдаалдар министрлиги экинчи августта ноокат кара кулжа ысык көл кадамжай баткен райондорунда жамгырдан кийин сел жүрүп ички жолдорго зыян келтиргендигин кабарлады отузунчу июнда жаандан кийин селден улам үч облусту бириктирүүчү боом капчыгайында бишкек нарын торугарт жолу жабылып эртеси толук ачылган